Рахмат, урматтуу жетекчи. Эми Коргоо министрлигинен бул маселени биз 2 жылдан бери талкуулап жатабыз. Атайын межведомственный комиссия да түзүлгөн, негиз болуп мага мурда кызмат өтөп кеткен аскер кызматкерлер кайрылып, 2005, 2007 жылдары ошол военнослужащийлер Баткендеги ызы-чуу жана бир топ эме ситуацияларда катышкан адамдар жөнүндө, анан деген пенсияга чыккан адамдар жөнүндө сөз болуп атат да. Ошолор 2005, 2007 жылы жер алып калышып, анан бир кандай себептер менен азыркы учурда ал жерлери, азыркы эмес, бир 2-3 жылдан кийинби, жилищный кодекс 2013тө кабыл алыныптыр, ошого чейин бул жерлер уже колунда жок болуп калчу дейт. Анан деген 2012 жылды уже сатылып кеткен дейт, ошол жерлер жок болуп, эми, говорит, 12 квадрат метрде биз беш балабыз менен, жети балабыз менен турабыз дейт. Ошо бир топ үй бүлөлөр кайрылып, анан бул кандайча дейт, жилищный кодекс 2013жылы кабыл алынса, анан мыйзам о статусе военнослужащих деген, анан ошол ичинде деген анда норма жок болчу. Өкмөттүн токтому, 247-токтом 2018жылы кабыл алынып, ошондо мурда деген, мурда Совет Союз таркагандан кийин 90-жылдардын аягында деген, 2000-жылдын башында деген жер алып калсаң, ошо сенин жериң бар экен деп, өмүр бою ошол кызмат өтөп кеткен адамдар деген, биз деген бир топ кандай учурларда мамлекетте биз керек болгондо биз катышып, кийин эми ошол квартираларды алып калып деп приватизация кыла албай, ошол 12 квадрат кичинекей квартираларды беш, алты, жети балдарыбыз менен бар адамдар жазып атат да, военнослужащийлер. Эми биз ошол квартираларды сатып алалы деп атышат да, 20 жыл жашаган адамдар. Анан мен бул жерден акыйкат маселесин көтөрүп, ушул боюнча улам министр менен да сүйлөшүп, бүгүн өзү келеби деп күттүм элем, өзү келген жок, анткени бул маселени жакшы түшүнөт. Анан Коргоо министрлиги менен сүйлөшсөм, алар айтып атат, силер айтып атасыздар, бизде деген эми баардыгына квартира жетишпейт деди. Бирок 20 жыл жашаган адамдарга ошол квартираларын приватизациялап, менчиктештирип алгыла, жок, сатып алгыла десеңер, алар уже пенсияда жүргөн адамдар кайсы каражатына сатып алышат? Кичинекей участоктор, говорит, 2005, 7де алганбыз дейт, ал участоктор да колубузда жок, эми бизди талаада калтырдыңар деп аябай ызылдап аткан. Мына мага конкретно Патриса дагы, анан дагы бир үйдөгү биздин военнослужащий кайрылып атат да. Ушул боюнча законодательство же не должно ухудшать положение граждан деген сөз болуп атат да, и закон не должен иметь обратной силы. А почему мы их сейчас вот так бросаем, выкупайте деп? Вы же военнослужащий, вы как офицер прекрасно понимаете да, аларга деген средств у них таких нет, алар же бизнесмен болушпайт, кээ бир укук коргоо органдарга окшошпойт алар, билесиздер, сиз да, мен түшүнөм, ким жөнүндө сөз болуп атат. Алар деген эми у них совершенно другие да, вот я верю, что это совершенно другой такой пласт поколения да. И вот как аларды биз эмне кылабыз деп алар кайрылып атышат, ушул биздин 12 квадрат квартираларыбызды бизге калтырып койгулачы деп, мынчалык миң долларга сатып алгандай деле бизде азыр каражаттар жок деп, ызы чуунун баары ошондо болуп атат да, сөзүн ачыгы. Урматтуу Эльвира Жыргалбековна, бул жерден азыркы биздин пенсияга чыккан, отставкадагылар офицерлерге тиешеси жок бул. Алар өздөрүнүн квартирасы болсо, өздөрүнүн турак жайы болсо, аларды бесплатный эле, акысыз эле өздөрү приватизация кылганга мүмкүнчүлүгү бар. Бул жерден азыр биз эмени карап атабыз, ошо 20 календарный жыл кызмат кылып и дагы да кызмат кылып аткан офицерлер, ошого мүмкүнчүлүк берүүгө. Жилищный кодекске тактап силер мынтип атпайсыңар, мурда сен деген 10 жыл мурда, 20 жыл мурда, эми ал адамдар соттошконго чейин барышты да. Алар да эми өкмөткө ишенип атышат да, 20-30 жыл мен мамлекетке, укук коргоо органдарга военнослужащий кызмат кылдым, эми мамлекет мени талаада калтырбайт деп. А бирок деген мурда сенин жериң бар экен деп, укугуң жок дегендей сөз болуп, ошол аягында деген мурда жер алып турсуң деп, ошого такап туруп, кийин кабыл алган мыйзамдарга такап туруп, бир ал адамдар деген эми ошол квартираларга да ээ боло алышпайт экен да. Бул жерден азыр биздин юристтер бар, эксперттерге жакшылап жооп берип коелучу тактап ошо боюнча. Я Военнослужащий, имеющий выслугу лет более 20 лет, вот, да, уважаемый замминистра обороны, да, он живет в квартире 12 квадратных метров. Ко мне обратилась группа военнослужащих нескольких таких домов. И, к сожалению, они говорят, что им даже они попытались судиться, они там, выслуга у них более 20 лет, да, это такие люди, которые участвовали в баткенских событиях, люди, которые участвовали в тяжелые времена, в конце 90-х защищали наши границы. И им сказали, что когда-то 10-15 лет назад вы брали земельный участок, неважно, есть у тебя сейчас он, продался он. Они говорят: «Мы буквально пару лет владели, но мы же не знали тогда, что в итоге квартиру, в которой нам выделяет государство, народив 5-7 детей, а у них там, у многих, которые мне отписались, от 3, 5, 3, 5, 6, 7 детей, да, это такие достаточно вот у всех заслуги такие большие перед государством. Мы же, говорит, не знали, что в итоге нам стыдно перед женами, перед детьми, что мы теперь даже этого угла можем лишиться. Сколько я буду жить, а если я умру, мои дети куда пойдут?» Вот они такие вопросы мне поднимают. И мне как депутату было очень стыдно. Мне и сейчас стыдно. Я думаю, вы понимаете, о ком идет речь. А в суде им сказали: «Вы когда-то брали этот участок, извините. Ну и что там у вас выслуги перед за Баткен? Ну и что, что вы там участвовали в этих военных событиях? Живы остались, вам же дали квартиру». Вот такое отношение делает государство. Я не говорю обо всех тысячной армии военнослужащих, я говорю конкретно вот, которые ко мне обратились, вот несколько домов, вот в их случае, почему закон ухудшает, почему закон обратную силу имеет, да? Я, разрешите, отвечу. Такие семьи, ну, как вы сказали, они Есть. Не небольшое их количество. Да, но есть. Действительно, закон обратной силы не Не имеет, должен быть. Но жилищный кодекс, когда принимали, и действующий жилищный кодекс, и тот, который предыдущий, он, к сожалению, таких переходных норм в себе не имел. И эти ветераны, которые проживают в этих жилых помещениях, во-первых, они не подлежат выселению по жилищному кодексу. Но если он скончается, эта квартира и не достанется его детям, правильно? Дети будут там проживать, да, До но они не 18 лет. Но они не имеют права приватизации этого жилья. К сожалению, это так. Но я думаю, мы все с вами понимаем, что в наше время, особенно в ситуациях с военнослужащими, даже ситуации с детьми, каждый родитель хотел бы обеспечить, и каждый родитель хотел бы быть уверен, что чтобы это было в частной собственности у моей семьи. Особенно, я думаю, именно я вот в относительно тех людей, которые вот защищали нашу родину, да, сейчас у нас и сейчас вон гибнут на границах, да, а если военнослужащий будет знать, что он может жизнь свою положить за родину, то в исключительных случаях ему, если это заметит президент, Кабмин, депутаты, только тогда ему выделена будет квартира. А сколько из тех, кто на границах участвовал, сейчас вот жены к нам обращаются, что мы остались на улице, кайненем менен оокат талаша, үй талашатабыз деп. Вот если военнослужащие до того, как они пойдут в армию, пойдут на службу, как вы думаете, если они будут знать, что даже вот в исключительных случаях у них не будет жилья, государство не будет стоять на их стороне, это отразится на их психологическом климате? Отразится. Да, отразится. Вот Ну, что мы факт. Должны с этим сделать сейчас, вот конкретно по двум домам, которым я говорю, которые судились, это люди, это не те, кто 2 года вот вернулись с армии или там не год в этом, на службе, да, это люди, которые 20 лет своей жизни отдали, и это достаточно такие серьезные офицеры, которые участвовали в баткенских событиях, которые участвовали в конце 90-х во всех этих известных событиях, да, у которых 5-7 детей. В их случае закон имеет обратную силу, получается. Потому что вот участки, где вот, согласно их документам, они брали в 2005-2007 годах. Жилищный кодекс об этом стал говорить в 2013 годах. Это получается через практически 10 лет. То есть, когда они брали, они же не знали, что через 10 лет Кабмин принят такой закон. И в статусе военнослужащих вообще такой нормы нет. Постановление от 18 года. Вот что, вот как, вот вы посоветуете мне, вашим коллегам, бывшим, да, вы-то сейчас, Урматтуу Эльвира что мне с ними Жыргалбековна, делать? Уруксат болсо, вот сиздин ушул замечанияңардын баарын тең тактап, биз, например, только Жок, сиз кое туруңуз, тактап эле биз, кечиресиз, мен кечирим сурайм, сиз сөйлөңүз берип коюң, бирок бул боюнча биз 2 жыл сүйлөшүп атабыз. Мы только за улучшение жить быть военнослужащих. Поэтому ушул силердин тактоо иретинде дагы ушу биринчи окууга кирип атат, экинчи окууга чейин дагы такташып, муну. Киргизбейлиби, талкуулабайлыбы да? Киргизсе болот го деп ойлойм. Азыр силер менен биздин балдар да иштесин, ошо кээ бир упущение болуп кеткен жерлерди заодно ушуга да кошуп туруп, ошого дагы изменение киргизгенге аракет кылалы. Макул. Анан дагы бир нерсени урматтуу юристтерге, анан сизге, урматтуу жетекчи, мен айтып кетет элем да. Аскер кызматчыларынын статусу жөнүндө деген мыйзамдын 12-беренесин жазып алсаңыздар: турак жайлар менен камсыз кылынууга укугу, жер участокторуна акы төлөө. Алтынчы пунктунда полковник, ага теңдеш жана жогору наамдагы аскер кызматында турган, запаска же отставкага бошотулган офицер курамындагы адамдарга, ошондой эле аскер бөлүктөрүнүн командирлерине, аскер окуу жайларынын окутуучу аскер кызматчыларына, окумуштуу даражасы бар аскер кызматчыларына колдонуудагы мыйзамдар тарабынан белгиленген өлчөмдөгү кошумча турак жай аянты берилет деп жазылып атат да. Но более мен түшүнгөнүмдөй, жана сиз мага да айтып кеттиңиз, расширенный квартира да. Ооба. Ошондо полковник, полковниктен жогору, бул генералдарга деген более лучший условиядагы квартиралар берилет деген сөз болуп атат, туурабы? Эми чындап айтканда, бизде более улучшенный деле турак жай мындай Кошумча турак жай деп жазылып турбайбы? Бул мааниси мындай, что именно ушул эки тармакта иштеп аткан, жетекчи болуп иштеп аткандарга дополнительно в размере там 10 квадраттык метр Квадратурасы чоңураак. Берилсин. Квадратурасы чоңураак. Квадратурасы чоңураак берилсин деген ой, максатта. А бүгүн бизде канча генерал бар сиздин тармагыңызда? Үчөө. Жок, ошо жалпы 30 жылда канча генерал наамын алган адамдар санын билесиздерби? Жүздөп эмес, андан да көп болуш керек, э? Жок, эми баардык 30 жылда билбейсиз да. Күчөмөлөрүн карасак, где то болсо керек ушундай бир. 100гө чейин, э? Ну, вопрос просто ошол болуп атат да. Жөнөкөй жарандарга жеткенде, жөнөкөй умирает у нас в основном не генералы же на границах, и когда защищают родину, умирают у нас рядовые солдаты да. Анан рядовой солдаттарга биз 12 квадрат метрди аяп коет экенбиз, шылтап, сен убагында эме участок алыптырсың. Анан азыркы мына ошол кызмат өтөөрүнө барган биздин бүт жаш тиги мекен коргойм деген аскер кызматкерлеринин баарынан да айтыш керек ачык эле. Урматтуу, ушундай мыйзамдарды алдын ала түшүндүрүп, эгер каза болуп калсаң, ошентип талаада каласың деп. Анан деген 40-50гө чыкканда мындай сен мамлекетке кереги жоксуң, ты умираешь зря за родину деген маселе болуп калат. Бул патриотизмге мындай эметпейт да, стимул болбойт да. Поэтому мен суранам, мына биринчи окууда азыр биз колдоп беребиз, бирок экинчи окууда ушул, бул аябай чоң кемчилик эмес, бул деген аябай чоң мындай деморализующий фактор да. Это у вас специфическая сфера. Эми сиз дагы кечирип коюңуз, тиги генералдар эми границага барбайт, андан кийин өлбөйт деген дагы келсе, бул чоң жаңылыштык. Эмне үчүн? Ошо генералдык наамга жетиш үчүн Процентное соотношение. Мен мына ошол эки солдат болуп, курсант болуп, младший лейтенант, офицер болуп, азыркы жылда 37тен 38 жылга кеттим мына календарный кызмат кылып атканыма. Кечирим сурайм, бул менден кетип туруп айтып атасыз. Мен кечирим сурайм. Эми деген мен просто жанакы биздин офицерлерге, эми алардын аялдарын мындай көздөрүн кантип карайсыз деп офицер айтып атса, а вы люди не эмоциональный. Я думаю, им, наверное, очень дорого стоило обратиться к женщине депутату и сказать, что мне стыдно смотреть в глаза своей супруги деп. Поэтому я представляю, какое эмоциональное потрясение у них через в 50 лет остаться вот так на улице без перспектив для своей семьи деп. Они тоже, наверное, жакшы ойлогон да. Эми мыйзамды колдойм. Давайте экинчи окууда ушуну караштырып бергилечи деп мен суранам да. Рахмат, рахмат.